Караң, аалымдарыбыз айтып кетти: дүйнөсүн топтогон жер бетинде үч эле жандык дейт. Жер бетин, дүйнө жүзү боюнча дүйнөсүн топтогон үч эле жандык экен да. Бирөөсү кумурска. Мээнеткеч деп мактап койсо, өлдү да. Мактап эле койсоң болду, өзүнөн эки эсе чоңду көтөрөт, ояка жыгылат, буяка жыгылат, уясына алып кире албай тыгылат. Ошентип өмүрүн өткөрө берет экен да. Чын чыныга келгенде, кумурска өзүнүн ырыскысын эч кимге бербей жегенде, жылына буудайдын бир эле данын жейт экен да. 6 айда жарымын, 6 айда жарымын да. Бирок ошол деле алып келип топтой берет экен да. О качан жейт, качан, кызыктырбайт экен да, ишин деп эле алып келип кете берет экен. Ар ким өзүнүн ишин кылсын деп элечи. Эмнеге мага кийлигишесиң деп эле топтой берет экен да. Экинчиси крыса, чычкан. Ошол экен да, жүн, пахта, целлофан, пакет, картошка, пияз, эмне болсо көтөрүп кирип кете берет экен да. О пайдасы тиеби, тиеби, тийбейби, эмне экенин билеби, билбейби, ушундай көрдүбү, тиштеп жөнөйт экен да үйгө карап. Я Алла. Үчүнчүсү ана ушул отурган ак көз, кара көз адам баласы экен да. Бекер болсо ломжут дегенге чейин барат экен го булчу. Үчөө эле экен да. Үчөө эле экен. Башка эч ким топтобойт экен да, баардыгы Аллага тобокел кылат экен да. Ошол эле арыстан чорнийлыгын кылбайт экен да. Алып келип коесуң, билбейм, кызга алып кел. Жаның ширин, малың ширин, алып келип кой, топто дебейт экен да. Ошол эле коен, соңку эми бир нерсени тутуп жесең, мен алып келип кое берейин, эч ким тутуп жей албаса, эми түшүнүп койчу дебейт экен да ошолчу. Баардыгы Аллага тобокел кылат, болду. Эми караң, адам эң акылдуу болуп туруп кумурска менен чычканга өчөшөт экенбиз да бизчи. Аналар деле ташып атпайбы деп элечи. Аналар деле топтоп атпайбы деп эле. Иштеш дагы керек да, жан багыш фарз да деп коюп элечи. Туура, жан багыш фарз. Бирок ушул убакка чейин бирөөбүз дагы жаныбызды баккан жокпуз да. Бүт бардыгыбыз денебизди эле багып келе атабыз да. Колуңду кокодой, бутуңду бугадай кылып эле чоңоюп келе атабыз да. Эшматтын терегичелик бармын депчи. Ошо теректи да ичинде курт жеп атат.